Мен ушул 14 жашка чыкканча интересный, мындай кызык случайлар башыман өткөн да. 14 жашымда уруш башталбадыбы? 41-жылы Германия менен согуш башталды. Мен мурунтан айтып жүрбөйм, менин бала чагым ушунчалык кыйын өттү деп. Кедейчилик, жокчулук, ушундай эми ошондой турмуш болот го деп түшүнүк болчу. Ушул 9-10 жашымдан кичинекейимден мамаке атам колхоздун жылкычысы болуп калды да, жылкы бакчы. Бир Желдеңбай деген өзү менен тең туш эки айгыр үй жылкы багып калды. Анда жайында баягы жайлоого чыкчубуз. Азыркы ушу Ак Суунун башы ошо биздин айыл, биздин райондун жайлоосу болчу да. Ошол жайлоого кетип баратып, Ак Суу аркылуу Чоң Суунун бою менен жөнөп кетебиз. Анда жол да жок, ушундай кыйынчылык эле. Жана азыркы курорт, детский санаторий бар эмес, Жылы Суу деген, ошонун үстү, тоонун үстү бир аз жайпак жалпак, чөбү ушундай сонун. Ошол жерге мен ошо бээлерди кайтарып оттотуп жүрөм да. Анда ээр токум деген жок, постоянно жайдагат. Баягы семизирээк бээ болсо жакшы, көчкө көп өтчү эмес. Ошо бээнин үстүндөн ойноп жатып, дары бери ойноп, жоош бээ отурсам, коктудан бир Жылы Суу жактан бир кызыл айгыр ээр токум менен азынап эле келатат, азынап эле келатат, биздин жылкыны көздөй келатат азынап. А биздин жылкы анда баягы кыргыз жылкылар жапызыраак, бою кичине, бирок ошол эмгиче айтып жүрбөйбү, абдан чыдамдуу жылкылар деп. Айгырыбыз эсимен калбайт, жал куйругу секелеги жерди чийип жүрчү. Баягы оттогондо башы, көзү көрүнбөй, ошо секелеги, жалы жерге жабышып калчу эле, бүтөлүп бетин. Анан ушу бирдемени караганда башын көтөрө коюп, азыркы биздин кыздардай болуп, башын мындай бир чайкап алып, секелеген мындай көзүн ачып туруп, анан караса, айгыр кыякырып өкүрүп келатат. Жакындаганда ошо биздин айгыр алдынан чыкты да, алдынан тосуп чыкты. Жакындага келгенде эле экөө алышып кирди. Эми тиги чоң айгыр экен, алышып кирди. Ошондон кармашып атышат. Анан тиги айгыр алы жетпесин билдирбей качты, коктудо көздөй эле качты. Баягы биздин айгыр кубалап баратып, чандырдан алып туруп тиштеп, эми ал айгыр кайсы жер талуу жер билет, ошо чандырдан алып тиштеп тартканда, тиги айгыр тоголонуп кетти. Тоголонуп кеткенде ээри басмай эле үзүлүп кетип, ээри түшүп калды да. Мен анда ээрди көргөн эмесмин. Жетип барсам, булгары ээр экен, баягы солдат ээр деп койчу. Аны мен илип алып, ошондон жылкымды айдап алып, жайлоону көзөтчү койдум. Ошол ээрди примерно бир 20 жыл миндик го. Ээр деген кайыш сонун эле. Анан жайлоого бардык. Жайлоо эми Ак Суунун суусунун башына барабыз да. Эң баягы башы, ар жагы тоо, зоо, мөңгү, муз. Ошондон кар эрип, анан берки Ак Суунун суусу. Эми Ак Суунун ушундай чоң суу, киргенде баягы таш гүрүлдөп, жер укмуш болчу, өзүнчө эле бир музыка эле. Жайлоого барып, биз жаман алачык менен турчубуз. 30 уул мамаң ошо райондон, биздеги караган айылдар, ошо баардыгы ошол жака барчу. Анда ушу шаркыратма деп коетчу. Биринчи көргөндө таң калдым, ушундай бийик зоо, ошондон баягы суу ылдый атылып түшөт, типтик шаркырап түшкөнү жөн укмуш да, укмуш. Эми ошонун бери жээги менен жол кыйын. Мен бир жөө барып үстүнө чыктым. Чыксам, үстү түп түз, баягы кичинекей көлчү экен, ошондон бери суу агып атыптыр. Ал жайлоону Токтосун бай деп, биздин айылдык бир бай киши эле. Ошол көзүмдүктөй Токтосундан башка киши ал жака чыкчу эмес. Анан бир бияк тоонун бетинде, зоонун бетинде мунара деп коет, ошого барып бир нече жолу көрдүм. Эми жаратылыш, билбейм, киши жасагандай эчтеке жок, жаңкы сары таш, бийик, 5-6 метр, киши жасагандай жасап койгон, кадимкидей турат. Ошону көрүп, анан бир күнү. Эртең менен эрте 30 уулдан бир киши чаап келип, мамакени суранды: «Жылкыбыз кырылып калды, союшуп бергин», — деп. Мен кошо чуркадым. Көрсө, коктуда 16 байтал өлүп жатат. Көрсө, баягы айгырлар, кунан айгырлары, баягы чоң айгырлардан кызганып, жанакы майда байталдарды бөлүп алып, ушу кулап отуруп, тиги асманга айдап чыгып кетчү. Эми ал жайлоо атат, бийик, күн кичине бүркөлсө эле кар жаайт же мөндүр жаайт. Ошо тоонун башына айдап чыгып кетиптир. Түн ичинде кар жаап салып, анан ушу тайгалак тайгак болуп, ошо 16сы бүт коктуга учуп түшүп, баары өлүптүр. Ой, ошол жайлоодо кишинин баарын чогултуп союп атышат, жүктөп айылына жөнөтүп атат. Эми укмуш. Андан бир 4-5 күндөн кийин биздин жылкылар да ошо майда субайын баягы кунан айгыр деп коет, ошо кубалап отуруп, дагы ушу тоонун башына айдап чыгып кетиптир. Эртең менен мамака айтты: «Кар жаап салыптыр, тиги жылкыны айдап, биздики да өлөт», — деп. Ошондо мен 10 жашар эле баламын, жыңай эле учуп отуруп жеттим да, жылкы бери жактан кыйкырып ышкырып үркүп качпасын деп. Оозуна барып, жылкылардын оозуна барып, кар кыймылдаса эле учкан турат. Оозунан баягы жылкыларды кайтарып отурдум таяк менен жылдырбай. Анан бир 2-3 сааттан кийин кар эрип кетти. Анан ошо жылкыларды айдап түштүм да, аман эсен айдап түштүм. Анан да бир эсимен калгыс нерсе: Оболбек деген, сен баары эле мамака менен тең туш кишилер. Оболбек ушу бир күнү эле кетет, 1-2 сааттан кийин кайра бирдеме көтөрүп келет. Эмне экенин билбейм. Үйү мындай алысыраак турат, үйүнөн ары бери жакын өтөм, эчтеке билинбейт. Анан бир күнү ошондо эле мен кичине акыл болсо керек, бир күнү ошол кишинин артынан аңдып жөнөдүм көрүнбөй. Суунун башына бардым, муз, баягы аккан суу, баягы ичинде килейген таштар, корумду деп коет. Эми ошондо жылкы, төө, уйлар басса, баягы корум ташка буту кирип кетип, буту сынып кетет, ошол бойдон жыгылат, ошол жерге өлөт. Анан аңдып жатсам, ошо суунун ичинен, муздун ичинен балта менен чапкылап, бирдемени чапкылап, анан баштыгына салып алып кетти. Кеткенден кийин мен акырын ошол жерге жетип бардым да, барсам, бир килейген төө өлүп жаткан экен муздун ичинде. Эми ал баягы вечный мерзлота, холодильникте, эч бузулбайт. А тиги киши акырын ошонун четинен балта менен этин чапкылап алып кетип, өзү жеп жүрүптүр. Ай, мен де барып, анан балта алып келип, мен де четинен чаап, мен да уурдай баштабадымбы. Кийин ошол киши билди: «Ай, жарбагыр, кантип билип калдың ошону?» — дейт. Анан мен айттым: «Сизди аңдып отуруп, ошону билдим», — деп. Анан ошо төө, ошо бүткүчө жедик го, эч бузулбайт экен, муздун ичинде эле тоңуп турат да. Ушул эсиме калат. Анан Желдеңбай деген, Чепилдеген кичирээк киши эле, мамаке менен курдаш, экөө жылкычы, эки ары кире берет. Кичине кийин түшүндүм, көйрөңүрөөк киши эле, атты азыр кунаны минчи, кичине мергенчилик кыла койчу. Капканы бар, бир баягы таяк таяган бир жаман мылтыгы бар эле. Анан бир күнү капканына суур түшүп калыптыр. Экөөбүз кайтып жүрүбүз, кыйкырдай беле берки. Ушул күнгө чейин эсиме көрүнүп турат. Анда суур көп, тоонун башында килейген суур. Суурду ушу тирүү эле биринчи жана көрүшүм. Капканга түштүр, ушул эки бетин басып алып, ушундай бакырат да. Анан баягы Желдеңбай экөөбүз таяк менен, таш менен башкы уруп отуруп, бакыртып, өкүртүп отуруп өлтүрдүк, өлтүрүп алдык да. Аны чыгарып, анан Желдеңбай атына канжагасына арткы жагынан байлады. Байлап атат, байлаганда суур күлейген жерге аз маз тийбей турат. Анан кийин мындай байлап бүтүп эткендиги, азо суурду көрүп туруп, ошондон эле атып кетти. Үрккөн бойдон кетти, тепкилеп бир кетип баратат, кетип баратат. Жакшы жери, тиги Желдеңбай мине элек болчу. Ошо тепкилеп отуруп, кайда бир топтой анан суурду тээп түшүрдү. Барсак, баягы жиби үзүлгөн экен ошо түшүп. Эми анан мен кийин ойлосом, көйрөңүрөөк киши. Анан мен айтып: «Ой, муну чубалтпай эле, мындай эле эрдин үстүнө эле муну капталынан байласаң болбойт беле?» — десем, «Жок, мен мунун килейген суурду кошуналарга, үй бүлөгө көрсөтөйүн деп ойлодум эле», — дейт. Ошол сууру эсимен калбайт. Анан бир күнү дагы ушу Желден экөөбүз айылга эки чаначтан баягы сугатчы, чөп чапкан жумушчуларга кымыз деп айылдан айтып калды. Экөөбүз эки чаначтан төрт чанач ашынып алып жөнөдүк. Эми чаначтар чоң ушундай. Кымыз укмуш, анда жайлоодо көп деле киши жок. Анан ошол айылга жакындап калган бешимчен ошо төштө эле бирөө чаап келатат, чаң кыйкырып келатат: «Токтогула, токтогула!» — деп. Эмне болуп? Токтоп калдык. Анан Бухамбет деген, Итимбаев деген менден улуу киши, жайлоодо отурчу. Ошо келип эле Желдеңбай айтты: «Ой, кызы Саку деген, примерно 8-9да кыз болсо керек, ошол суу кагып жаман болуп атат», — деди. Ошондон чаначымы артып коюп кетти чапкан бойдон. Анан эртеси ушу кыздын өлүгүн алып келди. Ал көрсө, баягы жаш балдар ойноп жүрүп, карагай килейген суу, суунун боюна жалаң карагай. Эми сагыз теребиз деп же жвачка. Анан килейген карагай суунун боюнда. Сууну караган кичине бутак, кургак бутак, ошону кармап мындай сагыз алам дегенде, тиги бутак сынып кетип, тиги кыз килейген сууга ыргып, чумуп түшөт да. Эми андай бир 5 метр бүттү, килейген таш башын урат, бүттү, өлөт. Ошондон келип, үйүнүн жанына келип, тиги кыздар ыйлап, акырын айтып атканын чоң энеси угуп калат: Сакы суу кагып кетти. Чоң энеси кичирээк киши эле, ушундай чуркап, эмне десе эле суу агып кетти. Ошондон чуркап жүрүп отуруп, бир ат чогум жерге барып, баягы чоң сууга туурасынан бир карагай сынып, жарылып, бүтөп жаткан экен. Ошогон баягы кыз көйнөгүнөн илинип калыптыр. Баягы кемпир баягы эле мышыкча чуркап барып, ошо кызын суудан сууруп алып атты өлүгүн. Анан ошо эртеси алып келип койду. Ушул эсимен кетпейт. Эми жылкы, мен ушу кичинеден жылкы көп багып, жылкынын сырын билип калбадымбы. Могу айбандардан, жаныбарлардан мен урматтаган, сыйлаган ушу жылкы. Жылкы ушунчалык акылдуу да. Баягы илгертен айтып жүрбөйбү, жылкы адамдын канаты деп. Ал чындыгында ошол. Анда машина жок, эчтеке жок, только ат, жылкы менен жамакчы минип. Эми анын ордуна азыр машина заменить этип калбадыбы. Ушул эсимен калбайт. Ушу бала чагымда эле кыштата айгырды байлайт, байлап семиртип, анан жазга жок 20-30 бээни чогултуп туруп, бир сарайга чогултуп туруп, кашага айгырды алып келип кошот. Ошо тааныштырат. Айгыр ошо кошулат, 1-2 саат камап коет. Эми ошо кийин түшүндүм да, 2 саатта ошол айгыр ар бири менен жыттап таанышып чыгат, ар бир бээ менен. Анан ошо кийин өзүнчө кое бергенде, ошо бээлердин бирөө карышылбайт, айгырдан уруксат бир жазылып койбойт. Айгырдын акылы бир чогуу кармап жүрөт үйрүн. Анан ошонун арасында да тентектери болот, баягы биздин аялдарда, бээлерде. Ошо баш ийбегенин мен канча көрдүм. Могу кулагын жапырып, башын ылдый кылып туруп бир качырганда, бээ эси чыккандан сийип жиберет. Баш ийбеген ушу айгыр колооту шиледен алып туруп, токтотуп, буту менен да талкалайт, буту менен тебет. Кээсин килейген айгыр көтөрүп барат, иттей сабайт да. Баягы аялдарды сабагандар, айгыр ушунчалык сабайт. Ошентип бээлер ушундай баш ийдирет. Күн түн дебей жайлап өзүлөрү эле жүрөт. Кайтарган киши ошол айгыр кайтарчы, бирөөнү мындай карышылдырбайт, ушу чогуу алып жүрөт. Бирөө кокус башы менен мындай басты, монтип эле башын мынтип, кулагын бүй качырып койсо, бээ эсимен калбай чийип жиберчү. Эми ошо байкап жүрүп, бала анда көп деле билбейм. Ревнивый айгырлар болот экен. Баягы өзүнүн бээлери биякта турат, ары бир 200-300 метр да бир жыл айгыры бир жер. Эми ошол четте айгыр ошо өзү оттоп турат. Ошо өзүлөрүнүн бээсин ошол жакты каратпайт, ошол жакты каратпайт. Абдан ревнивый. Ал жакты карап койсо эле бүттү. Анан эми бунун акылдуусу бир айгыр деген жолотпайт, же кармашып, же жеңет, же өзү жеңилет. Анан жаңы биттеп койгон аттарды. Аттар байкуш эми жолобойт. Эми аларга көп тийчү эмес, алардын зыяны жок да эч кандай. Анан тиги кунан, баягы жаш айгырлар болсо, аны кармаса, жана чоң айгырлар жеп койчу. Шилиден алып эле, басып эле, тепкилеп жана жаман кылып койчу. Вот ошол мен ошол бала чагымда малчы, ушулар так резимен кетпейм мен.